Ассаламу алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар, кандайсыздар? Бүгүн буюрса дагы жумушка чыктым. Могу грузовой тарифте Спринтер, средний кузов да, бирок большой кузовдун да заказдарын алабыз. Кудай буюрса, биринчи заказды алдык, туугандар. Үй жактан алдым, уже платный ожидание кетти. Мондай рулондорду жүктөп атат. Бул жактан простая эле туугандар көтөрүп алып жүктөп атат. Бул жакта болсо китайский машина заряд алып атат. Китайский машиналар да жаман көбөйүптүр Бишкекте. Ошол 20 рулон жүктөйбүз дейт. Көрөлүчү, каяка барат экенбиз. Так, канакей, каяка барабыз? Так, Лебединовка жака. Так, Аламедин базар жака барат экенбиз. Так, буюрса, платный ожидание кетип атат. 20 рулон жүктөгүчө нормально чыгып калса керек. Шашпай кыймылдайт го булар. Булар шашпай кыймылдаса, бизге да пайда да. Платный ожидание менен акча көбүрөөк чыгат. Ошол, туугандар, бүгүн, кудай буюрса, канча болуп калды, канча болуп калды? 30-апрель экен. 30-апрель, саат ровно 11 болду. Так, 11де ишти баштадык дей берилем да. Ошол, анда буюрса, грузовой тарифте жумуш кандай экен, чогуу алдыда көрөбүз. Так, бисмилля деп биринчи заказды жүктөп чыктык. Анда так, получить деп басалы. Прямо 5 километров. 18 мүнөт көрсөтүп атат, километраж көрсөтпөйт. Так, Аламедин жак, пробка салия менен барып туруп, до конца барганда. Все, кеттик анда, туугандар. Биринчи заказ буюрса нормальный заказ, Аламедин базар жака. Грузовойду өтө мындай алыска болбойт экен да. Бир саатка барсаң, 800-900 сом чыгат. Андан көрө бир 20 мүнөттө, 25 мүнөт, жарым сааттык жерге барсаң, 600-700 чыгат да. Андан көрө ошо жакын жакын жерге ташкан выгодныйраак экен да. Ошону байкадым мен. Түшүргөндө, жүктөгөндө платный ожидание болуп, ошондо акча кошулат. А так дальний вообще жакпады. Дальныйга барасың, ушул жактан тетиги Новополовка жака, ошондой жактарга алып барсаң, вообще эле уктабайт экен. Кайра обратно пустой келесиң шаардын ичине чейин. Ошого болушунча короткий заказдардан алабыз. Саат 11де жүктөп атып эле, саат 11ден 24 мүнөт өттү, уже келдим, түшүрүп атат. Акчасы ушундай экен. Так, 6 мүнөт бесплатный жанагыбыз бар. Бергенибизге бесплатный 10 мүнөт күтөбүз да. Ошону 6 мүнөт калды, муну завершить кыла берейин. Уже түшүрүп атат. 683 сом бат экен. Кийинки заказды күтөбүз анда. Түшүргүчө башка заказ түшүп калса, абдан сонун болот эле. Туугандар, эгерде сиздер Яндекске иштейм десеңиздер, анда мен сиздерге Кыргызстанда эң жакшы таксопарктардын бири могу Эксперт таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Бул таксопаркка эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, даже могу грузовой тарифти кошот, туугандар. Кошулга чогуу иштешели. Техподдержка 24 саат, 7 күн, любой время поддержка берет. Номерлерге жазсаңыздар, паркка кошуп коет. Ошондой эле буларда «Приведи друга» деген бонус бар. Сиз кошулгандан кийин, анан сиздин аркаңыздан досторуңуз кошулса, ошол ар бир досуңузга 1000 сомдон баланс салып берет, туугандар. Ошол, туугандар, кошулгула, чогуу иштешебиз Экспертте. Баарыңыздарды күтөбүз анда. Бул биринчи заказда мага 583 сом калыптыр. Так, заказ күтөлү анда. Ойлонуп атам, Татан жака бара берсемби деп. Татанга жакынмын да. Татан жактан заказ батыраак түшөт да. Ошого ошол жака барайынчы. Акырын ошол жака жыла береличи. Может, ага чейин эле берип калат. Кузов М 2.1 саатка берип аткан 888 сомго. Лебединовканы кайсы жака алып барам? Эмне кылам? Алайынбы, албай эле коеюнбу? Ала берейинчи, каяка экенин көрөлү. 915 сом көрсөтүп атат. Охо! Өлдү го даддим. Бирок бул жака бир саатка жетпей эле алып барсам керек, э? Эмне кылабыз, бара беребиз да, алып алгандан кийин. Бирок коэффициент да күйүп атат, э? 120дан 570 сомго чейин. Так, алып алдык айлама, баралы. Ал жактан заказ чыкса экен. Эми Татаңга барайын деп, кайра ушул жакта эле кичине күтөйүнчү дедим эле, берди го. Туугандар, че-то могу заказга баргым келбей атат да. 990 коэффициент күйүп атат. Могул жакта бир саатка че-то баргым келбей атат. Отмена кылып салайынбы? Так, доехать далеко, автомобиль неисправно, невозможно поехать по пользователю. Отмена кылдык. Заказ отменен. Активность түштү да, коэффициент 1050гө чейин күйдү го. Ушул жака до конца айдай берет окшойм. Коэффициент күйгөн жака грузовойдо бир коэффициент колдоп көрөйүнчү, кандай болот экен. Кеттик, ушул жака айдайынчы, ушул жака күйүп атат. Айда, давай, көрөлүчү. Коэффициент кубалап, 49 минутка 959 сом көрсөтүп атат. Албайм муну дагы, короткий заказдардан алыңызчы. Коэффициент жака айдап баратам, бирок азыр коэффициентке жакын жерден берди, без коэффициент эле кылып. Ну-ка, ну-ка, көрөлү, рисковать этип. Коэффициент 1110го чейин күйдү, мындай күйбөй аткан болчу. Че-то ушул жакта машина жок окшойт, бара берейинчи коэффициент менен бергиче. Билбейм, азыркы заказды отмена кылып салдым. Туура кылдымбы, туура эмес кылдымбы, көрөбүз. Азыр эми кечке чейин иштеп, кечинде результаттан байкайбыз да, туура эмес кылганымы же туура кылганымды. Иш жакшы болуп, жакшы иштеп кетсек, анда туура эле кылган болом. А кеттик, көрөлүчү, коэффициент жакты көздөй айдай берейинчи. Туугандар, коэффициентти кубалап келсем, плюс 240 менен эл кузов берди. Так, могул жака, жанагы адрес жака кичине жетпестен экен, 1192 сом көрсөтүп атат. Бирок азыр эми жүктөп түшүргөнгө дагы акча кошулса керек деп ойлоп атам. Эми биринчи жолу коэффициент менен алдым эл кузовду, плюс 240 менен. Эми көрөбүз, коэффициент кубаладык, ушуну алдым, могул жерден берди да. Дальше могул жакта күйүп тур, бирок биякта адамдар аз экен да, бул жакта заказ эле болбойт го эми, жөн эле алдап атат го. Ушунусу эле шүгүр деп туруп алдым. Бара береличи, эл кузов болгон үчүн алдым да, кымбатыраак чыгат. Бул эшектин жүгү атпай калды да. Чоң чоң мебелдер экен. Чалып айтып коюп белең десем, эл кузов заказ берген, эл кузовго батат болчу дейт. 2 метрден да ашыгыраак окшойт бийиктиги. Сага открытый машина керек го, 2 метрден өйдөрөөк машина жок азыр десем, портер керек эмес дейт, портерден чоң дейт. Анда открытый портер чакырыш керек десем, жок, портерге батпайт дейт. Анан отмена кыл деп, анан эми хотя бы ушу келгенмен хотя бы соляркага 2-3 сом бер десем, болбойт. Менин күнөөм эмес, мен деле заказ күтүп отурам, сени күтүп отурам, убактым кетип атат дегендей мындай дейт. Макул, мейли дедим. Чалып айтып коюп белең десем, сен өзүң чалып сурап коюп белең дейт. Чалып билбейм, бири бирибизди түшүнгөн жокпуз. Өзүнчө тултуңдап кала берди. Коэффициент өчүп калды кайра эми. Кайра аркасынан эле заказдарды берди эле. Так, кайсы заказдарды берди? Так, бул экинчи берген заказ, ушуну алып кетер деппин, 901 көрсөткөн болчу Дордойго. Андан кийин могу заказды берди. Буну туура эмес берди окшойт го дейм. 3 точка деп берген да, бул эмне, туда обратно эле, а? Муну албай койгом да. Андан кийин мону берди, дагы 3 точка деп. Муну да алган жокмун. Короче, бүгүн заказ тандамай. Азыркы заказ. Так, азыркы эмне, эки жолу берди эле. Эки жолу берди ушуну. Короче, бүгүн ушундай, бүгүн чычтым го дейм. Бүгүнкү өзүмдүн күнүмө, өзүмдүн башыма деп албаймынбы, заказ тандап. Мейли, отурабыз. Кудайдын бергени, кудайдын буйругу болот. Аркасынан эле кайра Эл кузов менен 50 минутага 985 сом дейт. Алдым. Через Алдым. 100 метров на светофоре поверните налево. Буга эми чалайынчы, канча метр жүктөйсүң, эмне жүктөйсүң деп. Даны үй жаккабы? Опа, Дордой жакка экен, нормально. Бирок чалып сурайын эми мындан. Экинчи заказ жүктөп атабыз. 2 метр лак, пол идеал. Ушундай бир нерселер экен. Так, экинчи заказды жүктөп алдык, жолго чыгалы энди. Так, пропустить 35 минута дейт. Кайсы жак менен барат экенбиз? Советский менен ылдый түшөт экенбиз. Кеттик анда, саат 1 болуп калды. 35 минутада барсак, ушунча эки болобу ошондо. Погода сон алакада отурушат го. Номерди карагылачы, 04 004 МИМ дейт го. Жалал Абад болгонума сыймыктанып кетем го дебейм да. Ой, тамаша, ушундай крутой номерлер жаман көбөйүптүр. Бүт эле сертификаттар менен, бүт эле крутойлор, байлар. Сертификаты жок простой номер менде эле го дейм, калган баары эле крутой. Мейли, байыгыла, эл байысын, элдин аркасында биз байылы. Экинчи заказ алып келип бердим, түшүрүп бүтүштү. Так, 1372 сом алды. Так, дальше продолжаем. Так, коэффициент жок го, жана күйүп аткан коэффициенттер кана? Заказ күтөлү анда, үчүнчү заказды. Саат 1ден 58 мүнөт өтүп калды. Дордой жака жакындасамбы, могул жака барсам берет чыгар. Дордой жактан берип атат. Эң кызы 1 саат 7 минутага 825 сом дейт. Койчу, нары ойночу дейин. 1 саатка болбойт го дейм, кармап экен. Парк Ынтымак дейт. Жакын эле жерден алайынчы, вообще жакпайт пробка менен эң кечке жүрмөй. Кайра эле да 787 сом 1 саат дейт. Муну да алгым келбей атат да. Экинчи точканы көрсөтсөң го, албай эле коеюнчу, көлөкөдө эле отура берейинчи. Так, бул деген, так, могу Манас болуп калса, Гагаринабы, короче, ошол жака барат экен да. 1 саатка. Кийинкисин күтөбүз. Комментарийде жаман сөгүп атасыңар мени, заказ тандабай эле алып иштей бербейсиңби деп. Бүгүн тандап көрөйүн дедим, жаман көрбөгүлө. Тандаган таска жолугат боломбу дейм да азырчы. Бул 55 мүнөт, еще бир грузчиги менен 925 сом көрсөтөт го. Кой, кечирип кой. Андан көрө жана без грузчик алган жакшы эмеспи? Кыйналбастан. Так, Болото Юнусалиева, так. 7 микрорайон жака кармак экен бул. Бунун жүгүн ташып жүрөт экен да. Жакын жерге болсо бергиле. Кузов М менен берип атат. 1155 сом дейт. Ушуну алайын, а? Поверните направо. Бирок грузчиги менен экен да. Так, кана бул жерден эмне жүктөйбүз? Бул жерден жанагы рулондорду жүктөйбүз. Баягы эле швеянын рулондору да. Баралычы. Азыркы заказга чалдым. Оор нерсе болуп калбасын деп чалсам, швеянын рулондору дейт. 20 эле рулон, өзүм да азыр жүктөшөм деди го. Макул, анда барайын дедим. Бирок бул жаман жак экен да, деп Новополовка жак экен. Айла жок, кабыл болгондон кийин алып барабыз. Тандап тандап ушуну алдым го мен дагы. Алып баралычы. Буйруганды көрөбүз эми. Туугандар, план өзгөрүп кетти. Мен жана эки заказ боюнча элем заказга баратып, кайра отмена кылдырып салдым ал заказды. Ал заказга баратсам, бөлөм чалып калды. Старый Толчоктон жана стройматериал алып барыш керек дейт, үй салып аткан болчу. Ошого макул дедим. Бөлө бөлө бөлөм деп, бөлөм үчүн өлөм деп заказды отмена кылып коюп баратам. Бөлөмүн стройматериалдарын үйүнө таштап коеюн деп. Үйүнө ашарга барып жардам бере албасам дагы ушундай майда чүйдөсүн ташып берип жардам берип туралы. Тууган бөлө билесиңер, ушундай да жардам берип пайдабыз тийгизип калсак жакшы да. Ошол туугандар, азыр Старый Толчоктон алып тиги новостройка Кут Манас аэропорт жака барабыз. Ошол жактан дагы линияга чыгып көрөбүз анан. Азыр пока саат канча болду? 3:06 өттүр. 1764 сом иштеген боюнча элебиз. Ушундай туугандар. Ана, мына да бир крутой. 01001 деп. Быздыр дейт, быздыр. Оларды алып келдик. Гипсокартон, алдында шифер. Олар иши алып. Өзүмдү таппай көптүн арасынан, жүргөндө айыга жаратымдан, коюлуп арман болуп агып жаттым, куштардын куса серпкен канатынан. Алдастайм ары бери, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көккө тизилген каркыранын сабы мени. Көп жаштар көчө менен агат улам, көрө албай жалгыз сени арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум, талпынган куштун гана канатынан. Күйүттүм өзөсү да заркы калар, билгендей махабаттын дарты алар. Муңумдун баш тамгасын эске салып, муңайта бербегиле канаттуулар. Күн батат, таңдар атат, агат суулар, күйүттүн өчүрө албай жараттуулар. Муңумдун баш тамгасын эске салып, муңайта бербегиле канаттуулар. Жаз келди жашыл жайып килемдерин, келгенде келбес чайга жибергенмин. Сирендер гүлүн ачса сени эстейм, сиреним, сирендерим, силер мени. Бул адат кайдан мага калган билбейм, адашкан арманымды жаздан издейм. Жаң ачкан бүчүр бойдон алса кана, жашынып келбичекти жалган өзүм. Сен эстеп жашай берем ойдо сонун, мен үчүн. Так, туугандар, кайра линияга чыктым. 7:19 өттү. Аэропорт жактабыз. Азыр до конца Ош базар Фучика жака чейин барайын. Ушул жактан заказ берет. Болуш керек, э? Үйгө кетип калайын десем, обязательно өлүп калган. Лучше шаарга барып, шаардан бир заказ алып, сен мынтип жакындап кетип калган жакшы го дейм. Кеттик анда. Аэропорттун жолу менен өйдө шаарды көздөй айдай берейин. Туугандар, Саат 8ден 19, 20 мүнөт өттү. Мен могу Фучика, Жибек жолунда турам. Заказ жок, заказ бербей атат. Бүгүнкү жумуш бүттү эми. Ушу менен канча иштептирмин? Эки заказ менен 1764 сом. Анан тиги бөлөмү барып таштап келдим. Ал соляркага 1000 сом берди, солярка куюп ал деп. Ошол бүгүн бөлөмө жардам берип, өзүңөр көргөндөй, жумушка жарабасам дагы, нары бери басып, сүйлөп берип турдум. Ошол, туугандар, кийинки видеодон көрүшкөнчө. Анда Эксперт паркты көрдүңөр да, Эксперт паркка кошулгула. Баарыңызга салам алейкум. Анда кийинки видеолордон жолугабыз.